Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутман кеч жалпыңыздарга, туугандар. Буюрса, 25, 11-ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки саат 8:30 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде кезектеги автоунаабыз Volkswagen Caddy Maxi семиместный автоунаасы сатыкка коюлду. Чыгарылган жылы 2017 жылкы, 1.6 бензиновый механикада, туугандар. Көрүп турасыздар, Volkswagen Caddy Maxi деп коет. Баягы Sprinter Maxi дейт экен, туугандар. Көрүп атасыздарбы? Өтө узун машина. Могу жерине мияк эле өзү канча чыгат? Кыйла эле чыгып калат. Үч ряд сиденье. Азыр мен сиздерге машина боюнча бир сыйра көргөзгөнгө аракет кылайын. Анан баасы боюнча, туугандар, видеонун аягында айтайын буюрса. Мынакей, көрүп турасыздар, учурда семиместный тарифте иштейт. Төрт баллон тең зимний, үстүндө дугасы дагы бар экен. Мынакей, көрүп турасыздар. Эми ички салону боюнча көрсөтүп өтө турган болсок, бисмиллахи. Бул жерде алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, обогрев, задний вид, фараны выключатели и корректировка фар. Ички салондор боюнча, хоп, бисмилла, пробеги 222 558 экен. Так, ички салон боюнча бул жерде кондиционер, обогрев, лобовое стекло. Лобовое стеклону ысытат экен. Майда спираль көрүнүп атабы сиздерге дагы? Бир аз чаң экен, билинбей атат. Мафону көрүп турасыздар, печка и механикада, туугандар. Бул жагында USB зарядка бар экен видеорегистратор менен. Ички салон боюнча мындай молочно черный спинка сидушкасы менен. Бисмиллахи. Ева ковриги бар. Бул ортоңку ряд сиденьясы. Азыр артында, капотун ачып бериң, тууган, артын көрөйүнчү. Хоп, бисмиллахи. Ого, артына дагы бир ряд сиденье койсо болчу да экен мындай жеринечи. Мына үчүнчү ряд сиденьясы. Бул жерде эки детский турабы? Эки детский турат экен. Мына, көрүп атасыздарбы, средний ряд, арткы ряд бустер менен жогу. Так, мотор жагы боюнча ушул алдыңкы оң жак крыло менен бамперде аз маз царапинасы бар. Анан мотор жагы боюнча четкий от алып турат мотор жагы боюнча. А машинени мен анан жаңы эле айдап көрдүм, туугандар. Ушу ходовой жагында аз маз иши бар экен, 4-5 миңдик. Кичине бир жери тыкыр тыкыр деп тыкырап атат, ошол жагын каратып аласыздар болгону. Ошо видеонун темасында номерди көрүп турасыздар, чалып, байланышып, тууганыңыз менен сүйлөшүп, машина жакса алсаңыздар болот, туугандар. Сиздер ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.